Арам өлгөн чубак, кур кызырлуу кептен козгойсуң. Э, чубак, мына деп мен сага жол берсем, калмак кытай дей берип, кайдагы кепти козгойсуң деп, ушинтип калганда оң колуңду ачуусун оёнум, чубак, көк жал шер, сол кол менен бассаңчы, сол колуңду ачуусун, оң кол менен бассаңчы, айланайын чубагым, арагыңан солугуп, акылыңа келсеңчи, кепке сөзгө келсеңчи, кеп очогун сен сына, айланайын чубак кул, барчу болсоң, жол мына, алдыңа тартуу кылайын, сарала күлүк ат мына, ага да ыраазы болбосоң, астыңдан алтын башым баш мына, башымды тартуу кылайын деп, ушинтип айтканда карданып бул чубак ошо көздө күпүлдөп, калмак кытай, калмак деп, ошондо сөгүп, чубакты күлдөп айтса, чубак болбоду, калмак кытай калча деп, алмаңдын эзелки жарасын козгоду. Муну ошентип турганда, күлөнүп чубак турганда, ошол көздө алмаңдын 32 кашка тиш бөлө бөлө чайнады. Ошол көздөн алмаңдын кан ичмеси кармады. Атаңдын көрү чудакыл, атымды тартсам болбойсуң, башымды тартсам болбойсуң деп, ошентип чубагым, калмак кытай эмик деп, эзелки кептен козгойсуң, кычыка тийип, чубагым, кыйып кептен козгойсуң, минте берсең, чубаккул, эгерден эки болбойсуң, ушул жерден оңбойсуң, каңыл деп айттым кимиңди, каалап келдим диниңди, атаңдын көрү дүнүйө, жанакы кызырды Манас болбосо, ак балтанын, чубагым, азыр сенин кагар элем жиниңди, атаңдын көрү, чубагым, бемейлеп келдим диниңди, ушу кара динден ак болуп, бежинден келген мен кандай, ата кесиң ак балта, карып калган кезинде атаңды таштап, нойгутка тентип келген сен кандай, атаңдын көрү, чубагым, атаңдын көрү, куу дүйнө, каңыл деп айттым кимиңди, каалап келдим диниңди, каушу турган, чубагым, каушу турган береки, кайра баштан мен өзүм бузайынбы динимди, бузайынбы дитимди, ушу турган кытайга аралап барып, ошондо кошулушуп алсамбы, кайрылып келип, чубагым, төбөңө казык каксамбы, бир эсебиң тапсамбы, калмак кытай дей берип, муну ошентип айткыдай, калжырап бокту жей берип, жети ата экен камбардын өчү менде жок эле, атаңдын көрү, чубаккул, арам өлгөн чулнакул, сендин жанымдын аяп нетейин, не кай мураска жетейин, арам өлгөн чубагым, ушу турган өзүңдүн кылычтап башың алайын, бул дүйнөдө жок кылып, тыным кылып салайын, атаңдын көрү, чубакка унчукпай кантип турайын, эгер чубак кол салса, айкырып балта чабайын, ак балтанын, чубагын, бир эсебин табайын, кылсаң эми кылып ал, кыла албасаң энеңди ал деп, ошентип Алмамбет колундагы булдурсун чапса, кулак тундурсун, кармак алма имерди качырып барып, чубакты ошону төбөгө тартып жиберди. Чубак, чубак болгону, чубак атка конгону, бул өңдөнгөн кордукту оюнуң чубак уга элек, башына камчы тие элек. Бул өңдөнгөн жаман сөз эзели чубак уга элек. Атаңдын көрү чубакка андай эмес, мындай деп алдына киши чыга элек. Ушул кезде чубакта айкырып, ошондо ат үстүнөн чубакты сайып пендең ала элек. Муну ошону көргөндө ак балтанын чубагы калгадай кашка тиш, калайыктан башка тиш качырата чайнады. Шашпагытай сени деп кан ичпеси кармады. Ошол күздө бөрөкү сабы болот, той болот, кылычты суу сармап сабынан сууруп алды кабынан. Кутайгыл сени соёюн, каныңдын азыр агызып, тындым кылып коёюн деп, ушинтип бул чубак Алмамбетке бет алып, атырылып бара албай, барып кылыч чаба албай, азиз кандан Алмамбет айкырып балта чаба албай, колу барбай чубакка эки эрин ошондо бирин бириң өлүмгө ошол кезде кыя албай, айкырып найзасын албай, үнүн ошентип турганда, ошол көздөн эр сыргак ай хай, ай хай, ай хай деп ортого сыргак түшсө болбоду. Ошол кезде сыргакты көтүнө кыскан, ошондо бокчо көрбөй койгону алаңгыча болбоду. Ачып көздү жумганча ана мына дегиче, адамдын канын жегиче, атаңдын көрү дүнүйө муну мындай таштайлык. Орукта калганга Манас Бакайдан кабар баштайлык. Бакай абаң ошондо келгендерден кеп угуп, ак балтанын чубагы арак ичип мас болуп, Алмамбеттей батырдын сары изине чөп салып, сары кара кууп алды деп, куу изине чөп салып, кубара кууп кетти деп, Алмамбеттей батырдын төбөсүнүн ошондо казыкты мыктап кагам деп, арам өлгөн кытайдын эсебин азыр табам деп кеткен экен чуудак деп, атаңдын көрү чубак деп. Бул кабарды укканда бокону сөөгү болуп кетип, бизге тайган эмедей ыргып кетти Камбакай. Көк чолокту токунуп, жараткан өзүң колдо деп, жай жараган шайланап, кылычын кыя байланып, ачып көздү жумгуча атаң Манас көк жалдын ак чатырын ошондо салып Бакай барыптыр. Барсыңбы, Манас, мында деп, ат үстүнөн айкырып, абаң Бакай калыптыр. Ой, абаке, не болду деп, ошондо чатырдан Ала Тоодо заңкайып, атаң Манас даңкайып басып чыга келгенде, ошондо Бакай көп айтат: катүгүм Манас деп айтат, мен көргөндү көрдүңбү, мен укканды уктуңбу, мен туйганды туйдуңбу? Мен көргөндү көрбөсөң, мен туйганды туйбасаң, эмесе Манас угуп тур. Атаңдын көрү береки 40 чоронун ырана ак балтаганын чубагы чубакты куудай уруптур. 40 чоронун кыраны чунакты куудай уруптур. Арак ичип мас болуп. Атаңдын көрү берки, 40тын башы кыргыл чал, 40ында өпкөн жинди чал. Атаңдын көрү бузуку, арага сөздү салыптыр. Алмамбеттин аркасынан ошондо Чубакты сүрөп алып туруп. Муну ошентип айтканда, атаңдын көрүң Айкөлдүн кары чыгып бетинен, атаңдын көрү дүнүйө жалы чыгып сөзүнөн, жалыны чыгып көзүнөн. Ошо көзү караса, шашып намаз окунуп, аймаң бозду токунуп, жай жарагын шайланып, жаланма кылыч байланып, атаң Манас ошондо алтын таман үзөңгү аймаң боздун үстүнө тепе ыргып минделе. Атакең Манас каңкор ошо көздө Чубактын, кудай урган чунактын сары изине чөп салып, саргарта кууп алыптыр. Арам өлгөн бул чунак Алмамбеттин артынан, бул чалгындын артынан кокуй Чубак жетет деп койгулашса, эки арам бөдөң өлүм болуп кетет деп ай караңгы болгондо, түнү кандай болучу? Чубакты кудай урганда, айланайын жараткан, күнүнө эмне болот деп, ошол көздө бөрөкү адыр будур белести ашып ал келет, көрдүңбү? Кылыч ташып эки арам салышып атат бекен деп, бачымыраак жетейин ошентип, Айкөл шашып келет, көрдүңбү? Эчен будур белести ашып келет, көрдүңбү? Көңүлү бөлүнүп, көңүлү сандап бөлүнүп, ошол көздөн Айкөл кабасып келет, көрдүңбү? Аллаңгыча болбоду, ачып көздү жумганча, Алмамбет менен Чубакка Манасың жетип келиптир. Ай хай, ай хай, ай хай деп, ортосунан Айкөлчүр аймаң боз менен ошондо ортого түшүп алыптыр. О, Алмамбеттин тизгинин оң колунан ал деми, эр Чубактын тизгинин сол кол менен ал деми, арага түшүп ошондо Алмамбет, Чубак баатырлар экөөңүң ошондо бул эмне шумдук болду деп айтат. Анда Чубак карданып: «Кой менин колумду, торбо менин жолумду, арам өлгөн кытайдын кылычтап башын алайын, бул дүйнөдө жок кылып, тыным кылып салайын. Атаңдын көрү бул кытай чалгынды калмак чалчубу, орукта Чубак калчубу, Бежиңге кытай барчубу? Арам өлгөн кытайды кондо ичин жарайын, койдой башын кесейин, сазайым мунун берейин, эсебин мыктап табайын, башына балта чабайын», — деп ошентип Чубак кул койгойлосо болбоду, ортого түштү Манасты кымынчалык койбоду. Тизгинин булкуп ыргытып, алдындагы көк ала азыр кое бергин деп, ушу турган капырды ал Алмамбет баатырдын түбүнө чогуу жетем деп, мунун ошентип булкунду. Ар жагынан Алмамбет: «Кое бер», — деп колумду, ушу турган Чубактын кылычтап башын алайын, чекене жинин кагайын, бир себебин табайын, кой бер, Манас, колумду, деп ошентип турганда, ошол кезде Айкөл шер каңырыгы бек түтөп, ошол кезде каарданып Кумсарбай Айкөлүң ошол кезде кеп айтат: «Э, кең кол, жылгынды кең кол таластан, атаңдын көрү дүнүйөгө жылгынды кең кол таласта, кең багында жатканда жаяны кесип жечелем. Алмамбет Чубак, бар болсоң, атаңдын көрү дүнүйө, мага жалаңгыч кайда дечи элем. Төрткүлдөн өзүм жатканда казыдан кесип жечү элем. Алмамбет Чубак, бар болсоң, атаңдын көрү дүнүйө, ушу турган кытайга мен тим эле чабышармын дечи элем. Жалгызды кудай жан кылып жаратпай койсо эмне болот? Жалгызды кудай жан кылбай, тим эле жайына койсо эмне болот? Жалгыздын иши жаман иш. Бул көрөкчө жалгызың, бул өңдөнгөн кордукту Алла Таалам кудурет пендесине бербей эле, жөн эле сынабай койсо эмне болот деп ушинтип көлчөр бек таронуп алыптыр. Азиз кандан Алмамбет, жанакы сөзүң ким уксун? Ай, караңгы түн уксун, каңгыл деп айттым кимиңди, каалап келдим диниңди, каның өкүң бир бол деп, бул сөзүңдү ким уксун? Атаңдын көрү Алмамбет, ушу жерге келгенде ара жерден алышып, болбогон жерден чыр баштап, арам өлгөн эки кул менин түбүмө жетейин деген экенсиң. Жолго таштап калың кол, сен Бейжиңге кетейин деген экенсиң. Кытайлыктын кыйык кол чалайын деген экенсиң. Тал чокуга келгенде оң куратып Манасты каран жолго сен таштап кетейин деген экенсиң. Кызыкты билбес кыйын иш кылайын деген экенсиң. Бейжиңди көздөй сен таштап, айланайын Алмамбет, сен сызайын деген экенсиң. Ак балтанын чубагы ара жерде чабышып, ушу турган Манастын түбүнө бир күн жетейин деген экенсиң. Ушу турган кыргыздын убалы собу болобу, ара жерде чыр баштап, ушу калдайган калың талаада талаага таштап Манасты кетейин деген экенсиң. Түбүмө бир күнү так ошондо чыр баштап жетейин деген экенсиң. Чалгынга чыккан алмамдын жолунан сен тосуп, сен менин жолумду бөгөйүн деген экенсиң. Какандыктын жерине келип турган кезимде көкүрдүп канымды төгөйүн деген экенсиң. Кабыргамды беш жерден сөгөйүн деген экенсиң. Кантер экен Манас деп көрөйүн деген экенсиң. Ара жерден алышып, арам өлгөн эки кул түбүмө жетейин деген экенсиң. Эки жерге эки кул так ошондон ортого таштап, сен мени экөөң эки жакка тим эле кетейин деген экенсиң деп ушинтип көлчөр бириң өлүп, бириң кал деп ушинтип бир эки сараланын тизгинин оң жакка ыргытты, көк аланын тизгинин сол жакка чабып ыргытты. Бек тарыны оңгурап, оюнуң Манас коңгурап, ичинен арманын кылды дейт. Ай караңгы болгондо түн ушундай болобу, багы тайса башынан күнүн ушундай болобу? Атаңдын көрү дүнүйө деп ошондо береки Алмамбет менен Чубакка бек таранып кабылан, экинчи жүзүн көрбөйм деп нары карай басыптыр. Айдай болгон кара таш үңкүйүп барып, эр Манас үстүнө чыгып олтурду. Аркасын салып өкүнүп, ошол көздү бөрөкү кыланып эт алап, оюнун манына соң бурап, арманын айтып коңгурап, ар жакка барып отурду. Ошол көздү карасаң, азиз кандын Алмамбет ат суу тарап, ошондо сараланын үстүнүн алтын таман үзөңгү теппей ыргып түштеми, мойнуна курурун салынып, ак балтанын Чубакка тизеси жерге бүгүлүп, Алмамбеттин Чубакка алдына жетти жүгүрүп. Айланайын, Чубагым, күнүм болсо кечип кой, агадан акыр болбосоң. Айланайын, Чубагым, ушу турган чатактын камбыл жалганы болсо чечип кой. Оюн баатыр, кечип кой, атаңдын көрү дүнүйө агада макул болбосоң, көдөндө ысык жанына алтын башты кесип кой. Алдыңа атым мына деп атын тартугул деме. Оюн Чубак алдынан атаңдын көрүң Алмамбет ошондон ат менен башын тарт темиң. Атаңдын көрү дүнүйө кара болот Зулпукор, мен көөлөшөрмүн дечи элем. Оюнум Чубак, эгизим бар болсо, атаңдын көрү Бээжинге барган кезимде кылым кытай келсе да, мен ушу турганга кандыга мен тим эле жөлөшөрмүн дечи элем деп, ушинтип Алмамбет муну ушинтип калганда, оюнуң Чубак солугуп, ачуусу тарап болуптур. Алмамбеттин алдына ат менен башын тартуулап, жанын тартып турганда, кечирип кой, Чубак деп, кечирим сурап жалбарып, мойнуна курурун салынып, иттик менден кетти деп, Чубакка келген кезинде боору жибип Чубактын, атаңдын көрү дүнүйө көк аланын үстүнөн ала тоодой арбайып, абаң Чубак тардайып, эмиң ыргып түшүптүр. Алмаңдын алдына басып келип, кеп айтат: Айланайын, дерт Алмам, кара суу болсо кечип кой, ушул иштин өзүндө чечилбес болсо, Алмамбет, түйүнү болсо чечип кой. Арак ичип мас болуп, артыңан кууп келип, кеп айтсам, Алмамбет Чубак, айланайын, кыраным, иттик менден кетсе кечип кой деп, ушинтип береки эр Алмамбет алдына көк ала тартуу кылганда, бири бирине бул эгиз аттарын тартуу кылышып, баштарын тартуу кылышып, кечиримди сурашып, мунун ошентип козголуп, көкүрөктөн тирешип, кучакташып, бул экөө кайра баштан достошуп, кучакташып, көгүшүп, муну ошентип көрүшүп, эми Алмамбет туруп кеп айтат. Кеп айтканда деп айтат: Ушул Айкөл Манастын ачуусунан экөөбүз тийип алган экенбиз. Бек тарынтып, Айкөлгө карантин салып, башына тур эмес кылган экенбиз. Атаңдын көрү Манастын касиеттүү жан эле, таңдайында Манастын. Кара сөлү бар эле, айтканы ката кетпеген, касиеттүү жан эле. Тузу оор Манастын тузуна кантип тийебиз? Арбагы күчтүү Манастын арбагын кантип сыйлабай, тескери кылабыз? Айланайын, каңкор, каргыш кылып бул колсо, бул койсо, эгерден эки болбойсуң, эзели чубак оңбойбуз. Атаңдын көрү дүнүйө, эгерден адам болбойбуз деп, ошентип береки Айкөл баатыр Манастын өзүнө баралык, ат менен баштын ошондо Манаска тартуу кылалык. Айкөл Манас өзүнө кечирим сурап туралык, ушу турган Манастын көңүлүн сурап баралык. Кечиримдүү жан эле Айкөл Манас баатырдын ичин карап отурсаң, Ала тоодой кең эле, телегейи тең эле, жетишпедим дегенге жеңин кесип бергидей берендик жайы бар эле. Адамдын жөнүн түшүнгөн тереңдик жайы бар эле. А кечирим сурасаң, адамзат пендени кечирип коючу айкөлдүк жагы бар эле. Ушу турган Манаска аттарды тартуу кылалык, баштарды тартуу кылалык. Мунун ошондой кылбасак, төбөсү ачык көк урсун, төшү түктүү чөп жер урсун, ак милтенин чок урсун, ак келтенин ок урсун деп, ошентип береки өкүң анташып, чертешип, кайра баштан кептешип, кайра баштан достошуп, кылычтын мизин жаллашып, өлүп кетер шерт кылып, экинчи досту бузбага убаданы бек кылып, өлүп кетер шерт кылып. Эми Манастын жүзүн барып, жер чубак, кайрылып кантип карайбыз? Уят болуп өлдүк го деп, ошентип эр чубак Алмамбеттин өрчүтүп, башын жерге бул экөө шылкыйтып салып алыптыр. Эки колу боорунда Манасты көздөй бет алып келе жаткан көзүндө, ошол көздөн Айкөл кылыч ташып, эки арам өлүшүп атат бекен деп, бири биринин кандарын төгүшүп атат бекен деп, канга тойбос камбылдар кошколдоп куюп, кандарын ичишип атат бекен деп, айкырып, найза сулдушуп өлүшүп атат бекен деп, айбалта башка салышып, биринин канын бири бири кара жерге агызып төгүшүп атат бекен деп, ошо көздөн Айкөлүң оң жагына бурулуп, көздүн кыйыгын салып караса, абадан жылдыз козголуп, кайра баштан бул экөө куудай бетин көргөзбөй, кучакташып боз болуп, көкүрөк тиреп боз болуп, кайра баштан достошуп өбүшүп жаткан кез экен, кучакташып экишер көрүшүп жаткан кез экен. Абадан жылдыз ошондо боз болуп турган кез экен, кайра баштан бул экөө дос болуп турган кез экен. Муну ошону көргөндө Айкөл Манас баатырдын мурутунан болк этип, кылая багып күлдү эле. Айкөл Манас баатырың кылая багып күлбөгөн, күлгөндүн сырын билбеген, күлө турган жеринде күңгүрөнүп сүйлөгөн берендик жайы бар эле. Бул экөөнү көргөндө, кара таштын үстүнөн кайрылып туруп, эр Манас аркасына бурулуп, малдаш уруп окунуп, бул экөөнү көргөндө агылайын, Айкөлчүр, иттик кетсе кечип кой, ушу турган чатактан түйүнү болсо чечип кой. Айкөл Манас, кечип кой, кечпесең, Айкөлүң, алдыңа тартууң ат мына, сарала гүлүк ат мына, кеп төркүнүн сен сына. Каалайын, Айкөлүм, ага да макул болбосоң, көдөндөн алтын баш мына, ага да макул болбосоң, көкөрдө ысык жан мына. Көтаңдын гүлү дүнүйө тебип, ошентип бул экөө эки колу боорунда, тизеси жерге бүгүлдү Айкөл Манас алдында. Ошол кезде экөө кечирим сурап жүгүндүң. Муну ошону көргөндө атаңдын көрү, Айкөлчер, муну ошондо карасаң, Азиз хандан Алмамбет оң жак тизеге олтурду, как балтанын Чубакты сол тизеге олтуруп, Алмамбет Чубак эгизим, көзүмдүн ачып көргөнүм, оозумду ачып өпкөнүм. Ой, Алмамбет Чубак чоролор, канткенден ишиң оңолор. Алмамбет менен Чубактын койнунан жыттап бул Манас, Коркур ата бек жыттап, оёнум Чубак деп жыттап, Шоркур ата бек жыттап, солтонум Алмам деп жыттап, атаңдын көрү дүнүйө Алмамбет Чубак аман турганда кара сууда кеме жок. Атаңдын көрү Манаска 18 000 аламдан кылым журт чогуу келсе да, катыкты мыктап берсе да, мага каш кайтарар неме жок деп, ошентип Алмаңды оң тизеге алыптыр, ак балтанын Чубакты сол тизеге алыптыр. Экөөң ынтымактуу эки жери биригишип турсаң, сага беттешип душман келе албайт. Атаңдын көрү, эгизим, сени беттешип душман ала албайт деп, ошентип береки. Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет, бөлүнүп кеткен булар деп бөлө кеп кетет деп, ошентип береки батасы журутуп айткан пайгамбардай кан кошой абакем айткан кеп эле мына ушундай деди эле деп, ошентип экөөнү эркелетип кучактап, досторум деп бышактап, бул экөөнү кучактап, берекем деп кучактап, Манасың минтип туруптур. Ошол кезде береки Алмамбет Чубак эгизер так ошондон элдечип жатып калды эмиң.